أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا، الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. آمنت بالله، صدق الله العظيم. Жана Рахмандын пенделери, алар жердин бетинде акырын, тынчтык абалда жүрүшөт. Жана аларга наадандар тийишкенде, аларга саламаттык, тынчтык болсун деп жооп беришет. Жана алар Роббилеринин астында түнү бою сажда, кыям абалда турушат. Жана алар айтышат: «Эй Роббибиз, бизден азап, жаханнамдын азабын алыс кылгын», — деп. Албетте, жаханнамдын азабы өтө катуу жабышып кала турган азап. Ал жер жаханнам түбөлүккө болсун, убактылуу болсун, өтө жаман бара турган жай, өтө жаман жай. Бисмиллахи рахмани рахим. Биз буга чейин, алхамдулилла, 3-4 жылдан бери талабалар менен Куран Карим сабагын баштаганбыз. Кахаф сүрөсүнөн баштап бүгүн Аль Фуркан сүрөсүнө чейин жетип келдик. Кахаф сүрөсүн окудук, Аллага шүгүр. Анан Мариям, андан кийин Таха, андан кийин Нур сүрөсү, Муминун сүрөсү, Сажда сүрөсү, анан өткөн жылы Фуркан сүрөсүн баштап, Фуркан сүрөсүнүн 63-аятына чейин келген элек. Быйыл Алла Тааланын тавфиги менен, алхамдулилла, кайра баштап атабыз. Алла Таалам жеңил кылсын, Аллахым кабыл кылсын. Бүгүнкү сабагыбыз 63-аяттан баштап аягына чейин, 77-ге чейинки аяттар бүт баардыгы бул бир эле нерсе. Аллах Субхана ва Таала өзүнүн хас пенделери, аулиялардын сыпаттарын айтат. Алланын достору кандай адам болот, алардын кандай сыпаттары бар, аларды кантип тааныса болот, кантип билсе болот. Мына ушул аят 63-аяттан баштап аягына чейин Аллах Субхана ва Таала ушундай адамдарды баяндайт. Буларды Ибадур Рахман, Рахмандын пенделери деп аталат. Курани Керимде Аллах Субхана ва Таала бул жерде айтат, бир жери Фуркан сүрөсү, экинчи дагы бир орунда Муминун сүрөсүнүн башында өзүнүн хас жакшы көргөн пенделери сыпаттарын айтат. Кад афлахал муминун аллазина хум фи салатихим хашиун ила ахирил ая. Бул аятта дагы Аллах Субхана ва Таала өзүнүн жакшы көргөн пенделеринин сыпаттарын айтат. Бүгүн биз окуй турган аяттан баштап, иншалла, Алла тавфик берсе, 2-3 сабакка бөлүп айтабыз. Алланын достору кандай сыпаттагы адамдар болот, кандай ахлагы болот, адеби болот, Алла Таала кимди өзүгө дос тутат. Мына ушул аяттардан биз билебиз. Аяттын башталышы ва ибадур рахман. Рахмандын пенделери, боорукер, мээримдүү Рахмандын пенделери, аллазина ямшуна алал арзи хауна. Алар жердин бетинде акырын жүрүшөт. Жердин бетинде ызы-чуу салбастан тынчтык абалда жүрүшөт. Ва иза хатабахумул жахилун калу салама. Жана аларга жахилдер, наадандар тийишсе, калу салама. Ассаламу алейкум, тынчтык болсун деп кетип калышат дейт. Ва ибадур рахман дегенден уламалар айтат, Аллахтын досторунун эң биринчи сыпаты алар бенде болушат. Ибадур рахман абдтан чыккан. Алар бенде болушат. Өзүнү Кудайдын кулумун деп билет. Аллахтын кулумун деген адам Аллахтын досу болот. Аллахтын кулу экенин унутуп калса, өзүнү башкача сезсе, анда ал адам Аллахтын досу боло албайт. Негизи адамдын баары Дүйнөдөгү мусулман болсун, кафир болсун, бүт баары Аллахтын кулу. Курани Каримде Алла айтат: «Ин куллу ман фис самавати вал арз илла ати рахмани абда». Ин куллу ман фис самавати вал арз. Асман жердеги бүт пенде кыямат күнү Алланын астына келет дейт. Абд деген сөздө мусулман дагы, кафир дагы, бүт баары кирип кетет. Бирок чыныгы Алланын пенделери мусулман болот. Кафирлар да пендеси, бирок алар баш ийбеген бейбаш пенделер болот. Чыныгы Алланын пенделери мусулмандар болот. Мусулмандардын арасында дагы даража болот. Беш кол барабар болбогондой, мусулмандардын арасында дагы жөнөкөй мусулман, орточо мусулман, жогорку даражадагы мусулман болуп бөлүнөт. Бул жерде Аллах Субханала Таала ва ибадур рахмандан тартып аяттын аягына чейин эң жогоркудагы инсандарды, Аллахтын сүйүктүү эң жогорку аулиялары кандай болот, алардын сыпаттары кандай болот, ошолорду айтып атат. Ошондуктан ва ибадур рахман деген биринчи сөздөн билинет: Аллахтын достору, Алланын пенделери, алар пенде болуп жашайт. Пенде деген кул, кулдун ыктыяры болбойт. Кул ошол кожоюн эмнени айтса, ошону аткарат, анын башка иши болбойт. Ошол кожоюндун кызматында болот, кожоюну ыраазы кылганга аракет кылат, ошону кул деп айтылат. Демек, Алланын достору, аулиялар, алар Алланын жакын кулдары болот. Алла Таала эмнени буюрса, ошону аткарат. Алар эмне үчүн муну кыламын, муну кылбай эле коеюнчу деген суроо бербейт. Аларда андай суроого мүмкүнчүлүк да жок, себеби кулда андай суроо болбойт. Ал эмнени айтса Аллахым, ошону аткарганга милдеттүү. Ошондуктан биринчи маселе бул: Алланын достору инсан болот, жөнөкөй инсан эмес, кул инсан болот. Өзүнү падыша, өзүнү жогору сезбестен, Аллахтын кулумун, Аллахтын мен жөнөкөй бир пендесимин дейт. Мужаддид Аль-Фисани, Ахмад Сарханди деген чоң аалым өткөн. Бул киши Мужаддид Аль-Фисани деп коет. Мына ушул 10-хижриден кийинки, 10-кылымдан кийинки мужаддид дүйнөдө ушул Ахмад Сарханди деген аалым өткөн. Анын Мактубату Раббани деген китеби бар. Бул китеп фарс тилинде болгон, арабчага да которулуп чыкты. Ошол киши айтат: «Мен тасаввуфтун, тарикаттын бүт макамын басып өттүм», — дейт. Зухудту, такыбаны, табаккүлдү, бүт немени басып өтүп, өтүп, өтүп даражаларды, акыркы басып жеткен жерим бул абдият болду дейт. Абдият деген макам Алланын астында ушундай жогору турат экен, андан өткөн макам жок экен, ошону мен эң акырында басып өттүм дейт. Ошон үчүн эң чоң макам, эң чоң ийгилик, жетишкендик бул адам өзүнү Алланын кулумун деп сезиш керек. Мен падыша эмесмин, мен кыйын эмесмин, болгону мен бир алсыз Аллахтын кулумун деп билиш керек. Ушул макам Алла Таала кимге насип кылса, бул адам Аллахтын чоң досу болот. Ва ибадур рахман. Алла Таалам ибадур рахман, ибадулла деген жок, Алланын пенделери деген жок, Рахмандын пенделери, мээримдүү, боорукер Аллахтын пенделери деди. Мындан билинет, экинчи сыфаты ар рахман алар боорукер адамдар болушат. Алар жумшак, боорукер адамдар болот, махлуктун баарына тегиз мамиле кылат. Аларда орой маселе болбойт, бирөө жаман көрбөйт, душманыга дагы, досуна дагы тегиз, барабар мамиле кылышат. Мына ушулар Аллахтын достору болот. Биринчи кул болот маселеси, алар өзүнүн кулмун, Аллахтын кулумун деп сезет. Экинчиси, алар боорукер, жумшак болушат, баарына жумшак болушат. Илгерки аулиялар, пайгамбарлардын бүт сыпаттарын карасаңар, өтө жумшак адамдар болушкан. Боорукер, мээримдүү, жумшак, өзүнүн душманыга дагы, өзүнүн досуна дагы, баарына бирдей мамиле кылган. Демек, Аллахтын достору алар орой мамиле кылбайт, катуу мамиле кылбайт. Алар болгону элге, махлукка Алланын махлуку деп, аларга жумшак, мээрими менен, жылуу сөз менен жылуу мамиле кылганга аракет жасайт. Демек, Аллахтын достору балдар орой болбойт, бүт баардыгын эле урушуп, ачуусу тез келип, эмне болсо эле уруша кала турган адам болбойт. Алар колунан келишинче баардыгына жумшак, жөнөкөй мамиле кылганга аракет кылышат. Демек, биринчи сыпаты абдия сыпаты, алар Аллахтын кулумун деген сыпат болот. Экинчи рахман дегенден билинди, Рахмандын бенделери деп атат. Демек, Алла Таала рахым болгондой эле, булар дагы эмне болот экен? Рахимдүү, боорукер, мээримдүү инсандар болушат. Ар Рахман деген сөз, бул Аллах Тааланын сыпаттарынан бир сыпаты. Бул сыпаты лафзу жалала, Аллах деген сөзгө жакын сыпат. Ошон үчүн муну өзүнү колдонгон болбойт бирөөгө, махлукка. Абду кошуп анан колдонот. Абдуррахман дейт. Бирөөгө ат коюлган болсо, Рахман деп атаганга болбойт. Аны Абдуррахман дейт. Абдуллах дегендей. Аллах деп ат коюлбайт. Абдуллах деп коюлат. Ошондой эле Рахман деген сөзгө, Аллахтын сыпатыга эмнени кошуп коюлат экен? Абдты кошуп Абдуррахман деп ат коюлат. Жөнөкөй Рахман дейилбейт. Бул Рахман деген Аллахтын сыпаты 99 сыпаттын ичиндеги Аллах деген сөзгө аябай жакын сөз. Ошол Аллах деген сөз бүт баарын камтыгандай эле жакшы сыпаттары. Бул дагы өзүгө камтыган сыпат. Ошон үчүн уламалар айтат, ар Рахман, ар Рахим деген сыпаттары бул касратул мабани тадуллу ала касратул маани дейт арабтар. Канчалык тамгалары көп болсо, узун болсо, ошончолук маанасы дагы чукур болот. Ар Рахман деген сөз Рахим дегенге караганда дагы чукур маанасы. Рахману дунья вал ахира. Рахман деген Алла Таалам бул дүйнөдө дагы, ахиретте дагы өзүнүн мээрин төгүп турат, мээрин чачат деген сөз. Ар Рахим бул фил ахира. Досом, ар Рахим лил муслимин, мусулмандарга гана деген чектөө бар. Бирок Рахман дегенде чектөө жок. Мына ушундан билинет. Ва ибадур Рахман, Рахмандын бенделери, боорукер Аллахтын бенделери дегенден билинет. Алар дагы баардыгына жакшы мамиле кылышат. Жумшак мамиле кылышат. Эч качан катуу мамиле кылынбайт. Мусулманчылык шариаттын мизажы, шариаттын негизги немеси, табияты, балдар, бул жумшактык. Жумшактыкты сүйөт. Халим, жумшак болгонду Аллах да сүйөт, шариятыбыз да сүйөт. Орой, катуу мамиле кылганды, ачуу келгенди, жини адамдын жини тез келгенди шарият сүйбөйт. Ошон үчүн Аллахтын достору, алардын белгиси ва ибадур Рахман аллазина ямшуна алал арзи хауна, алар жердин бетинде хаунан, тынчтык менен акырын жүрөт деген сөз. Хаул деген сөз негизи эътидал деген сөз. Эътидал, орточо деген маанини билдирет. Хаун эътидал деген билдирет. Термизиде бир хадис келет, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ахбиб хабибака хаумнан ма, аса ан якуна багидака яуман ма. Вабгиз багизака хаумнан ма, аса ан якуна хабибака яуман ма." Бирөөдү катуу жакшы көрбө дейт. Ал бир күн акырын барып сенин душманың болуп калышы мүмкүн дейт. Бирөөдү катуу жаман көрбө, ал бир күн келип сенин досуң болуп калышы мүмкүн дейт. Этте хаун деген сөз истимал болуп атат. Бул этидал деген, орточо болуу деген сөз. Аллахтын достору ушундай инсандар, алар жер бетине басканда кантип басат экен? Аллазина ямшуна алал арзи хауна. Алар тынчтык менен орточо басышат деген сөз. Өтө кутурбай, башыны бийик көтөрүп, кибирленбестен, текебирленбестен, мен кыйынмын дебестен, жана өтө эле сүдүрөлүп баспастан, алар орточо басышат дейт. Демек, Аллахтын достору алар басканда дагы билинип турат. Ошон үчүн аулиялар кимдер десе, уламалар айтат, аулиялар алардын сыпатыны, аларды көргөндө Алланы эстейсиң дейт. Бирөөдү көрүп Алланы эстесең, акыретти эстесең, демек ошол Аллахтын досу болот. Же болбосо бир адамдын астында отуруп, ошонун сөзүнөн Алла, акырет эстесең, иманың күчөйсө, ахлактарың оңдолсо, мына ушул Аллахтын досу экенин белгиси болот. Эгерде, Алла сактасын, андан башка сыпаттар жугуп калса, анда алиязу билла, анда сага зыян бере турган адам болуп калат. Ошондуктан Аллахтын достору аллазина ямшуна алал арзи хауна, жердин бетинде акырын жүрөт. Акырын деген аста эмес. Аста деген мааниде эмес. Алар бой көтөрбөстөн, кибирленбестен басат деген маана. Жана өтө эле мындай акырын жүрүп, сүдүрөлүп башын ийип алган дагы туура келбейт. Ал дагы маана эмес. Демек, ал өзүнүн нормасы менен баскан адамды айтат. Өз нормасында баскан адам ушул Аллахтын досу болот. Демек, бул аяттан билди, ал адамдар инсан болот. Алла Таала биринчи алардын басканын айтып атат. Алар кекейип, какайып, кибирленип баспайт деп атат. Курани Каримде Алла Таала Лукман алейхисалам баласына жана кайрылганда, баягы баласына кайрылганда аятта айтат: Ва тамши фил арзи мараха. Ва тамши фил арзи мараха. Иннака лан тахрикал жибала иннака лан тахрикал арза ва лан табулугал жибала тула. Жердин бетинде сен кекейип, кибирленип баспагын дейт. Сен катуу басып, жерди тешип бере албайсың дейт. Же болбосо сен боюң узарып, боюң тоого жетип бара албайт дейт. Ошон үчүн Аллах Таалам ваксит фи машик, басканда акырын, орточо жүргүн деген Алла Таала аят айткан. Жүргөндө акырын, орточо жүрүү, бул дагы Аллахтын досторунун сыпаттары болот. Өтө кекейип чуркаганда болбойт, өтө акырын жүргөн, бул дагы болбойт. Орто жолду тандаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кандай басканды Шамаил Тирмизиде айтат: кааннама ямши янхатту ала сабабин, кааннама янхатту ала сабаб. Кааннама янхат сабаб дегени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жогорудан түшүп келет кандай болуп басат эле дейт. Адам баласы бийиктиктен түшкөндө бир аз мойну ийилет, башы ийилет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир аз башын ийип баскан. Өтө эле монтип жүгүнгөн эмес, бул дагы болбойт. Экөө эле мынтип алган, бул дагы болбойт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт тарикасы басууда Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам баскан сари ал маши болгон. Тез баскан, чуркаган эмес, тез баскан, бир аз башы ийилген. Бирок пайгамбарыбыздын басуусу муажиза, балдар. Пайгамбарыбыз тез баскан, сахабалар астында чуркап калган, чуркап калган. Бул муажиза, Аллахтын эмеси. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам кээ бир риваяттарда келет, атка мындай бутуну койбой эле минип алган. Сүдүрөлүү баскан жаман көргөн. Сүдүрөлүү басып же болбосо кекейи басуу, бул шариаттагы жакшы көрүлмөгөн сыпаттар. Бул Аллахтын достору эмес. Кээ бир адамдар мындай чүмкөнүп алып, акырын басат. Ал рияан, рыя кылып, өзүнү мен аулиямын, мен кыйынмын деп көрсөтүш үчүн гана басат. Андай адамдарды шариятта жакшы көрбөйт. Хазрат Айша разияллаху анхадан риваят келет. Айша энебиз айтат: бир адам баратат дейт, басып баратат, акырын басып баратат дейт. Сүйлөсө дагы акырын сүйлөйт дейт, сөзү да угулбайт. Бул ким деди десе, бул каары, аалым деди. Анан Айша энебиз айтты: бул аалым болсо, айтып койгула, Умар мындан жакшы эле дейт. Умар разияллаху анху айтып атат, Умар мындан жакшы каары эле дейт. Бирок Умар сүйлөгөндө эмне кылган? Катуу сүйлөйт эле деген, басканда катуу басат эле деген. Ошон үчүн эркек адам оорукчан болбосо, жакшы жүрүш керек, өз нормасы менен басыш керек. Боюн көтөрүп, кибирленбестен, өтө эле сүдүрлөнүп албастан, өзүңдүн мыгдарың менен, өзүңдүн Алла берген немеси менен, мүмкүнчүлүгү менен басуу, мына ушул Аллахтын досторунун сыпаттарынын бирөөсү болот. Ва рахман аллазина ямшуна алал арзи хауна. Рахмандын бенделери жердин бетинде акырын жүрүшөт, тынчтык менен жүрүшөт, кекейбестен, кибирленбестен, сүдүрөлөнбөй өзүнүн абалында басат деген сөз. Демек, биринчи сыпаты алар бенде болот, экинчиси боорукер болот, жумшак болот, бүт баарына жумшактык менен мамиле кылат, орой, катуу мамиле кылбайт. Үчүнчүсү жердин бетине басканда акырын жүрүшөт. Мен жерди тээп тешип беремин же боюм асманга жетип калат деген ойдо, фикирде жүрбөйт. Алар акырын Аллахтын кулумун деп басат, Аллахтын кулумун деп басат. Хазрат Умар разияллаху анху бир адамды көрүп калат, жаш бала акырын басат экен, башын ийип алып. Чакырат: эмнеге мындай кыласың, оорубайсыңбы десе, жок, оорубайм дейт, ушинтип басам дегенде, жакшы баскын, жакшы баспасаң, мен дарра менен, камчы менен сени сабаймын деген. Ошон үчүн адам баласы оорулуу болбосо, сүдүрөлүп баскан жакшы нерсе эмес. Ал Алла берген кадамды көтөрүп басыш керек. Сүдүрөп басканда болбойт, көтөрүп, Алланын берген мүмкүнчүлүгүнө жараша басуу керек. Ошон үчүн Алла Таала айтып атат: ва ибадур рахман аллазина ямшуна алал арзи хауна ва иза хатабахумул жахилун калу салама. Жана аларга жахилдер, надандар алар тилдесе, аларга тийишсе, хитап кылып, калу салама, ассаламу алейкум деп коет балда. Бул эми төртүнчү сыпаты. Биринчи, алар Алланын кулу болот, кулумун деп өзүн сезет. Экинчи, боорукер болот. Үчүнчүсү, жердин бетинде акырын, тынчтык менен басышат. Төртүнчү сыпаты эмне экен? Калу салама. Жахилдер, надандар, илимсиз адамдар аларга тилдесе, аларга жаман сөз айтса, калу салама, ассаламу алейкум деп коет, болду. Эми алар менен айтыша кетпейт, аларга каршы айтпайт, тилдебейт, сөгүшпөйт, ассаламу алейкум дейт, болду. Бул дагы Аллахтын досторунун эң чоң белгилери болот. Алар эч качан бирөө менен атаандашпайт, бирөө менен айтышпайт, бирөө менен урушпайт, тилдебейт, сөгүшпөйт. Ассаламу алейкум. Жахилдер аларды тилдесе, ассаламу алейкум деп кетип калат. Салама деген сөз бир маанасы ассаламу алейкум деген маанасы бар. Бул деген сөз, бул баягы ассаламу алейкум деген тахия маанасында эмес, анан кутулуу маанасында. Мен муну менен сүйлөшүп, башымды оорутуп, убактымды короткондун кажети жок, ассаламу алейкум, мейли деп кетип калат го, ошол маанада. Алар аларга тилдегенде, алар ассаламу алейкум дейт, болду, алар менен көп сүйлөшүп, тилдешпейт, бир маанасы. Экинчи маанасы, калу салама дегени, булар бул жерде сен канча тилдесең дагы, тынчтык болсун, саламатчылык болсун, жакшылык болсун деп кетип калат деген сөз. Эки кылы тафсири бар, экөө тең туура. Демек, Аллахтын чоң аулиялардын белгилери: жахилдер, надандар аларды тилдесе, калу салама, ассаламу алейкум деп кетип калышат. Бул канча болду? Төртүнчү сыпаты болду. Эми уламалар айтат, Аллах субханала таала өзүнүн хас бенделерине, өзүнүн досторуну, аулияларды сыпаттай баштаганда, башында эле алардын басканыны, жүргөн турганыны, сөзүн айтты дейт, башка сыпатка келген жок. Демек, аулиянын башталышы, балдар, жүрүм турумудан башталат. Анын жүрүм туруму, анын сөзү, ошол сөзү менен ким экени, жүрүм туруму менен анын ким экени байкаса болот. Ошол сөзү айтып турат ал кандай адам экенин, ошол басканы ал айтып турат анын кандай инсан экендиги. Ошондуктан бул адам баласынын сүйлөгөн сөзү, баскан турганы, бул чоң мааниге ээ, бул жөнөкөй нерсе эмес. Ошол адамдын сүйлөгөнүнөн эле, адамдын басканынан эле бул жакшы адам, бул жаман адам, бул тууру, бул ууру деп билип алса болот. Ошондуктан Аллах субханала таала: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما деп биринчи төрт сыпатын айтканда, алардын басканыны, турганыны жана сүйлөгөн сөзүн айтты. Демек, Аллахтын достору ким болот экен? Инсан болот, жөнөкөй инсан болот, фериште болбойт. Ал башар болот, бирок фериште сыяктуу инсан болот. Ал акыйкаты инсан, бирок бүт ахлагы, амалы фериштелер сыяктуу болот. Демек, Аллахтын достору инсан болот. Бул жерден билип алсак болот, себеби кээ бир адамдар аулия десе, башкача бир тасаввурда жүрөт. Аулиялар жебейт, ичпейт, уктабайт, үйлөнбөйт, мечиттен чыкпайт, жүрө берет деп түшүнөт да. Силерде да ушундай адамдар болушу мүмкүн түшүнгөн. Бул түшүнүктөр туура эмес түшүнүк. Аллахтын достору адамдар менен эле чогуу болот, адам эле болот. Ал сен жегендей эле жейт, ичет, уктайт, турат, жүрөт, бирок жүргөндө акырын жүрөт, өзүнүн нормасы менен басып жүрөт. Сүйлөсө, акырын, өзүгө жараша сүйлөйт, бирөөгө тилдебейт, бирөөдү урушпайт. Мына ушул Аллахтын досторунун сыпаттары болот. Дегенден билинди, алар бирөөгө теңелип, айтышып, аны менен урушпайт. Курани Керимде Аллах субханала таала айтат: Эй, ыймандуулар, Алладан корккула, туура сөз сүйлөгүлө дейт. Алладан корккула, туура сөз сүйлөгүлө дейт. Аллахтын достору туура сөз сүйлөйт, алдабайт, сөздү айлантырбайт, болгону болгондой айтат. Мына ушул Аллахтын досторунун белгиси болот. Демек, сөз сүйлөгөндө дагы эмне болуш керек экен? Ачык айкын, туура сүйлөш керек, жалганды айтканга болбойт. Жалган чоң күнөө. Алланын достору эч качан жалган айтпайт. Экинчиси, алар адамдарга ар дайым жакшы сөз сүйлөйт. Жаман сөз менен кайрылбайт. Адамдар канчалык тилдесе дагы, алар ага тең келбейт. Курани Каримде Аллах Таалам пайгамбарларды айтат. Пайгамбарларга элдери эмне деп кайрылган? Куранда мынтип айтат Аллах Таалам: «Инна ланарака фи сафаха ва инна ланазуннука минал кадибин». Инна ланарака фи сафаха. Пайгамбарга коом айтып атат: «Биз сени келесоо деп түшүнөбүз, акмак деп түшүнөбүз». Ва инна ланарака фи сафаха ва инна ланазуннука минал кадибин. Сени биз жалганчы дейбиз десе, пайгамбарлар кайрылуусу эмне болот? Куранда айтат, пайгамбарлар жооп айтып атат. Ма эмне эле аят? Лейса би сафаха валакинни расулун мин раббил аламин. Мен эч бир жинди эмесмин, акмак эмесмин, мен болгону Аллахтын пайгамбарымын дейт. Эгерде сени менен бизге бирөө келип азыр «Сен акмаксың, келесоосуң» десе, биз «Сен акмак» дейбиз. Антип эле койбой, «Сен акмак, атаң акмак, чоң атаң акмак» деп өтүп кетебиз ар жагына. Бирок пайгамбарлардын таалими андай эмес. Лейса би сафаха. Бизде эч бир акмактык жок, келесоо эмесмин. Валакинни расулун мин раббил аламин. Болгону мен Аллах Раббил аламиндин пайгамбарымын. Алла жиберген силерге элчимин дейт. Ошон үчүн бул инсандар жүрөгү кеңири инсандар болот. Өтө жүрөгү кеңири инсандар болот. Аларды канчалык жамандаса дагы, алар менен атаандашпайт, аларга тең келбейт, алар менен чогуу тилдешпейт. Мына ушул Аллахтын досторунун төртүнчү сыпаты болот. Ва ибадур рахман аллазина ямшуна алал арзи хауна. Рахмандын бенделери, алар жердин бетинде акырын, тынчтык менен өз нормасында басып жүрүшөт. Ва иза хатабахумул жахилун калу салама. Жана аларга жахилдер аларды тилдесе, надандар аларды тилдесе, калу салама, ассаламу алейкум деп коет. Бешинчи сыпаты: валлазина ябитуна лираббихим суджада ва кыяма. Валлазина ябитуна лираббихим суджада ва кыяма. Буга чейинки аятта Алла Таалам алардын затын айтты. Мындай мындай болот, жүргөнү мындай, турганы мындай деп. Эми Алла Таалам сыпатын айтып атат. Дагы бир сыпаты бул ибадатын айтып атат. Ибадат. Демек, ибадаттан алдын Алланын достору адамдар менен болгон мамилеси жакшы болот. Түшүндүңөрбү? Себеби биринчи аяттарда хитаб жахилун ямшуна алал арз дегенден билинет, бул адамдар менен болгон мамилеси. Хукукул ибад, адамдар менен жакшы мамиледе болот. Эми түнү эмне кылат? Түнү Алла менен кандай мамиледе болот? Кийинки сыпатында Аллах айтып атат: валлазина ябитуна лираббихим суджада ва кыяма. Алар түндү түн бою Раббилери үчүн сажда кылышат жана тик турушат дейт. Суджада ва кыяма, сажда жана кыям абалында деген сөз. Демек, күндүзү күнү жакшы мамиледе болот эл менен. Түнү менен келгенде эмне кылышат экен? Алар тахажжуд намазыны, кыямул лайл менен алек болушат. Валлазина ябитун, ябитун деген байтута деген сөз алынган. Байтута деген түнөй турган жерде айтылат. Мына ушундан байт деген нерсе чыккан сөз. Байт деген үй, түнөй турган үйдө айтылат. Валлазина ябитуна, алар түнөшөт. Кандай абалда? Лираббихим суджада ва кыяма. Раббилерине сажда кылган абалында жана тик турган абалында түнөшөт дейт. Демек, алар түнү бою Аллах Таалага сажда кылып, кыям абалында Куран окуп, Алланы эскерип чыгат деген сөз. Демек, алардын, Аллахтын досторунун бешинчи сыпаты, булар тахажжуд окушат. Түнү бою уктай бербейт, хар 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 деп. Түнүндү бөлүп бөлүп, ошонун бир бөлүгүндө тахажжуд окушат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам түндү алтыга бөлгөн. Хадисте келет. Алтынын акыркы бешинчи, алтынчы, төртүнчү, бешинчи бөлүгүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тахажжуд окуган. Тахажжуд окуп, кийин алтынчы бөлүгүндө дагы дем алган. Ушинтип Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам түндү бөлүп ибадат кылган. Ошон үчүн Аллахтын достору түндүн баарыны уктабастан ибадат кылат дегенде маселе жок. Же болбосо түнү бою уктай берет деген маселе да туура эмес. Алар түндү бөлүшкөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бөлгөндөй бөлүп алып, түндүн акыркы бөлүктөрүндө туруп алып, Аллага сажда жана кыям кылышкан. Рүкүн айткан жери жок бул жерде. Себеби рүкү кыска болот көбүнчө. Рүкү кыска болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам салатул кусуфта гана рүкүнү узун кылган. Калган учурда анчалык узун болгон эмес. Бирок түнкү намаздарда сажда менен кыямы узун болгон. Саждада Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам көп дуа кылган. Саждада адам баласы Аллага эң жакын боло турган учур болот жана дуалар кабыл боло турган учур болот. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам саждасыны аябай узун кылган. Анан кыямда пайгамбарыбыз Куран тилават кылган, Куран окуган. Куранда узун окуган, сажданы дагы узун кылган. Ошон үчүн Алла Таалам Курани Керимде деген: алар Раббилеринин астында сажда абалында, кыямда, тик турган абалында ибадат кылат, Аллага сыйынат деп атат. Демек, Аллахтын досторунун бешинчи сыпаты эми эмне экен? Бул тахаджуд. Биз болсо эмне кылабыз? Биринчи, экинчи сыпатты таштап коюп эле бешинчиге өтүп кетебиз. Бешинчиге. Биринчи, экинчини карабайбыз. Эл менен мамилең начар, урушасың, тилдешесиң, сөгүшөсүң, сүйлөсөң катуу сүйлөйсүң, бассаң баягындай кибирленип басасың, анан эле келип тахаджуд окуп эле Алланын досу болуп калам дейсиң. Жок, бул туура эмес. Бул тарика, жол туура эмес. Алланын досу болом десең, биринчи инсан бол, биринчи адам бол. Адам болуп өзү кыйын нерсе. Адам бол, андан болгондо дагы боорукер адам бол, мээримдүү адам бол. Андан кийин акырын жүр, бирөөгө зыян бербестен. Андан кийин акырын сүйлө, өтө бакырба, өтө көп акырын сүйлөбө, элге жараша, коомго жараша сөз сүйлө. Андан кийин келген сыпат, бешинчи сыпат, анан Алла менен болгон мамилени оңдоо. Демек, Алла менен дос болом деген адамдын биринчи кадамы эл менен мамилени оңдош керек. Хукукуллах туура болуш керек. Адеп ахлагы эл менен болгон жакшы болсо, кийинки ибадаттар жакшы болот, кийинки сыпаттар келет. Анан бул адам Аллахтын не бендеси болот, жакын бендеси болот. Аларга кандай сыйлыктар болот, эмне болот, иншалла, кийинки аяттарда Аллах Субханала Таала өзү баяндайт. Ошондуктан Аллахым айтып атат: алар Раббилеринин астында сажда абалында жана кыямга тик турган абалында таң аттырат дейт. Демек, сажда окуп, тахажуд окуу, балдар, бул Аллахтын досторунун сыпаты, пайгамбарлардан калган сүннөт. Ошондуктан калтырбаш керек, калтырбаш керек. Жок дегенде жатаардан алдын эки рекет окуп жатыш керек. Бири бар тахаджуд, экинчи нерсе кыямул лейл. Экөөнүн айырмасы бар, балдар. Кыямул лейл бул куфтандан кийин окулган намаздын баардыгы же болбосо магриптен кийин окулган намаздын баардыгы кыямул лейл боло берет. Ал эми тахаджуд, бул тахаджуд негизги убакыты бул ошо түндүн акыркы бөлүгү, фажрдын астындагы бөлүк. Ошол убакыт эң афзели ошол. Ким ошону кыла алса, ошентип окуганы жакшы болот. Эгер андай кыла албаса, анда уктаардан алдын куптандын астында артынан эки рекет, төрт рекет, 10 рекет, канча мүмкүн болсо окуп жата берсе, кыямул лейлдин сообун ала берет. Кыямул лейл, түнү менен ибадат кыл деген сообун ала берет. Кээ бир хадистерде келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким иша намазын, куптан намазын жамаат менен окуса жана фажр намазын жамаат менен окуса, ал түнү менен ибадат кылган сообун алат дейт. Жок дегенде, болбоду дегенде ушундай кылыш керек: куптан намазыны, фажр намазыны жамаат менен окуса, анда ал адам эмне болду? Түнү менен ибадат кылганынын сообун алат. Демек, Аллахтын достору түндү уктап өткөзүп жибербейт. Түнкү убакыт кымбат убакыттары болот, түндүн эң акыркы. Ошол убакыттарда туруп Аллах менен байланышат, Алла менен сүйлөшөт. Алла менен кантип сүйлөшөт? Кийинки аятта айтып атат: жана алар айтышат: эй биздин Раббибиз, бизден жаханнамдын азабын алыс кылгын, жаханнамдын азабыны бизден алыс кылгын. Себеби жаханнамдын азабы өтө жаман, өтө жаман, коркунучтуу жана ар дайым болуучу дейт. Гарама ар дайым болуучу, лазым болуучу деген сөздү билдирет. Демек, Аллахтын достору түнү менен ибадат кылып, анан эмне кылат экен? Эртең менен турганда же түнү менен Аллах менен байланышат дагы: эй Аллахым, менин азап, бизди, мени жаханнамдын отунан, дозоктун отунан сактагын деп дуба кылышат. Бул деген сөз, алар ибадат кылып, ошол ибадатка сөөнүп, мутакаббир болуп, Мен, Кудайга шүгүр, тахажжуд окудум, намаз окудум, болду, бейишке кирем, мага эчтеке керек эмес деген абалда болбойт. Намаз окугандан кийин дагы: «Аллахым, намазымды кабыл кылгын, менин күнөөлөрүмдү кечиргин», – деген эмне болот? Аларда дубасы болот. Ошондуктан Аллахтын достору кылган ибадатына этимат кылбайт, сүйөнүп калбайт. Курани Каримде Аллах Субханала Таала башка бир жерде айтат: «Вабил хум хум ястагфирун». Алар түнү менен ибадат кылып, анан эртең менен таң атканда Алладан эмне кылат дейт? Истигфар тилешет. Я Алла, биздин күнөөлөрүбүздү кечиргин, я Алла, биздин кылган ибадатты кабыл кылгын деп дуба кылат дейт. Демек, Аллахтын досторунун белгилери: алар кылган амалга сүйөнбөйт. Окуган Куранына, окуган илимине, кылган жакшылыктарына сүйөнүп, ошол менен мага бейиш бажып болду деп түшүнбөйт. Алар коркот: я Алла, ушул жаһаннамдын отунан бизди сактагын деп. Демек, амал кыласың, амалдын артынан дуба кылабыз: Аллахым, амалымды кабыл кылгын жана дозок отунан өзүң бизди сактагын деген дубаны кылабыз. Ансыз биз Аллахтын досу боло албайбыз. Аллахтын досторунун алтынчы сыпаты: алар айтышат: «Эй Раббибиз, бизден жаһаннамдын отун алыс кылгын». Себеби жаһаннамдын оту аябай жаман. Гарама лазым, даими азап, анан кутулуу мүмкүн эмес дейт. Ал жаһаннам өтө жаман, мустакарра ва мукама, убактылуу болсун, түбөлүккө болсун, убактылуу болобу, түбөлүккө болобу, жаһаннам жаһаннам. Мусулман дагы, Алла сактасын, күнөөсүн жууш үчүн жаһаннамга түшүп калышы мүмкүн. Кафыр түбөлүккө калат, мусулман күнөөсүн жуулгандан кийин кайра чыгат. Ошон үчүн мустакар дегени дайым тура турган жер, мукам убактылуу жерде айтылат. Иннаха саат мустакарра ва мукама дегени жаһаннамдын орду аябай жаман, ал убактылуу болсун, түбөлүккө болсун, айырмасы жок, аябай жаман жер. Ошон үчүн: «Алла, бизди ушундай жаман жаһаннамдын отунан сактагын», – деп дуба кылышат. Демек, негизги нерсе, биз, Алла Таалам баарыбызды куткарсын, жаһаннамдан алыс болсок, бейишке кирсек, ушул бактылуулук. Бирок Курани Каримде биринчи жаһаннамдан алыс болгонду айткан. Ким жаһаннамдан алыс болсо, бейишке кирсе, факад фаз, ал ийгиликке жетти, бактылуу болду деген. Ошондуктан биринчи маселе, мусулман адам баласы, Аллахтын достору: «Я Алла, жаһаннамдан бизди сактагын, тозогундан бизди сактагын», – деп дуба кылышат. Демек, амалды кылып, болду, эми мен баары пышты дебеш керек, мен баарын катырып койдум дебеш керек, жыргаттым дебеш керек. Я Алла, ушул амалымды кабыл кыл, артынан өзүң бизди жаһаннам отунан, дозок отунан куткаргын, сактагын деп дуба да кылыш керек. Мына ошон үчүн Аллах Субханала Таала Аллахтын өзүнүн жакын досторунун сыпаттарын айтып атат: Алар айтышат: «Эй Раббибиз, бизди жаһаннамдын отунан алыс кылгын. Албетте, жаһаннамдын азабы ар дайым туруучу, ал өтө жаман жер, убактылуу болсун же түбөлүккө болсун», – деп Алладан жаһаннамдан сактанышын тилешет дейт. Демек, Аллахтын достору күндүзү элдер менен жакшы мамиледе болот, жакшы сүйлөйт, жумшак сүйлөйт, туура сүйлөйт, жалган сүйлөбөйт, бакырбайт, өкүрбөйт. Ошондой эле басканда орточо басат, кибирленбестен, бой көтөрбөстөн, өтө эле ооручан адамдай болбостон, өзүнүн нормасы менен басат. Анан кийин түнүн баарын уктабастан, түндө эмне кылат экен? Бир бөлүктү Аллага бөлөт. Ал убакытта сен жана Аллах, түндүн бөлүгү сен жана Алла болот. Ал учурда алар кыямда, рукуда, дуба менен, тилаватул Куран менен Алланын астында ошону таң аттырышат. Жана эртең менен болгондо: «Я Алла, бизди жаһаннам отунан сактагын, ал жер өтө жаман», – деп Алладан панах тилешет. Алла Таалам жаһаннамдан сактасын деп кутулууну Алладан сурашат дейт. Демек, мына ушул үч, төрт, беш, алты Аллахтын досторунун сыпатын айттык. Калган сыпаттары, иншалла, кийинки сабакта келет. Аллах субханала таала ушул сыпаттарга амал кылганга тофик берсин. Баарыбызды өзүнүн хас жакшы көргөн пенделеринен кылсын. Баарыбыздын акыйдабызды оңдосун, ахлагыбызды оңдосун, бул дүйнө акыреттин жакшылыгын берсин. Субханакаллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейк.